بسم الله الرحمن الرحيم. О биздин Роббибиз, мен балдарымдан бир бөлүгүн сенин Аль-Харам үйүңдүн алдындагы эгин өспөгөн өрөөнгө жайгаштырдым. Ибрахим сүрөсү, 37-аят. Ыймандуу аял Хажар эне баяны. О Ибрахим, сага бул ишти Аллах буйрдубу? Андай болсо, Аллах бизди эч качан таштап койбойт. Хажар. Бул үммөттүн улууларынын тең жарымын ислам аялдары түзөт десек да, аша чапкандык болбостур. Алардын исламдагы орду өздөрүнүн кылган иштери же алардын колунан тарбия көргөн балдарынын жасаган иштери аркылуу аныкталат. Бул китептеги менин максатым исламдагы улуу 100 инсан деп эркектерди гана көздөбөстөн, аялдардын дагы улуулугун бирге айтуу эле. Биз сөз кыла турган улуу баатырыбыз египеттик улуу аял. Ибрахим алейхисалам ага үйлөнүп, Исмаил аттуу уулду болот да, мына ушул Исмаил алейхисалам кийинчерээк Аднан арабтарынын атасы болгон. Бул атадан адамзаттын мырзасы Мухаммад алейхисалам чыккан. Демек, египеттиктер Аднан арабтарынын тайэкелери болуп эсептелет. Муну пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мусулмандарга айткан бир осуяты ачыктап турат: «Алар биздин коргообузда жана аларды биз менен туугандыгы бар». Египеттиктердин арабтар менен болгон туугандыгынын төркүнү арабтардын атасы болгон Исмаил пайгамбардын апасы Хажар египеттик болгонунда жатат. Аллах Таала Ибрахим пайгамбарды аялы Хажар менен уулу Исмаилди алып, эч нерсе өспөгөн өрөөнгө алып барып таштоосун буйруйт. Ибрахим пайгамбар аялы менен уулун өрөөнгө таштап, Палестинага кайтып келе жатканда, аялы Хажар ага мындайча суроо узатат: «Бул ишти сага Аллах буйрудубу?» Ибрахим пайгамбар жооп иретинде башын ийкеп коет. Ошондо бул улуу аялдын жүрөгүнүн түпкүрүнөн ишеничтүү сөз чыгат: «Андай болсо, Аллах бизди эч качан таштап койбойт». Бул улуу аял илахий бир эрежени толугу менен түшүнгөн эле. Ал кимде ким Аллахтын буйруктарына моюн сунса, Аллах аны эч качан таштап койбойт. Хажар энебиз түшүнгөн бул эрежени бизди унутуп калгандыгыбыз өтө өкүнүчтүү. Көйгөйлөргө туш болгондо мына ушул эрежени унутуп калбашыбыз керек. Оор сыноолор башына келгенде, кээ бирөөлөр баардык нерседен үмүттөрүн үзүп, таптакыр аракетсиз болуп калышат. Эгер сен да бул үммөттү кайра жаралуусуна үмүтсүз болсоң, анда Аллахтын ырайымынан үмүтсүз болгон динсиздердей болуп калуу коркунучунда экениңди билип ал. Энебиз Хажардай бол, ал сага тирүү өрнөк. Бул улуу аял биринчиден Аллахка бекем ишенип, андан кийин кол куушуруп отуруп алган жок. Анткени ыйман амалга муктаж болгондой эле, амал дагы ыйманга муктаж. Бул эки нерсе бири бирин толуктайт. Хажар энебиз жардам Аллахтан келээрине ыйман келтирип, андан кийин ал жерде жашап калуунун эч кандай себебин көрбөсө да, амал кылуудан токтобой, Сафа менен Марва тоолорунун ортосунда суу издеп чуркап жүрдү. Хажар энебиздин Сафа менен Марва тоолоруна бир эки жолу чуркап, суу таппагандан кийин токтоп калбастан, жети жолу чуркаганынын сыры эмнеде экен? Хажар энебиздин бул ишинен максатка жетүүдө болгон күч аракетти жумшаш керектигин билсе болот. Аллах жакшы билүүчү. Ал ошол кыйынчылыкты жеңүүдө жана жашап калууда негизги эки шартты аткарган. Алар ыйман жана аракет амалы. Мына ушул эки шарт аткарылганда, Аллахтын жардамы келип, ачкачылыктан жана чаңкоодон кыйналып, чыркырап ыйлап жаткан баланын таманынын астынан ар бир тамчысында жеңиштин жана жашап кетүүнүн мааниси камтылган замзам суусу атырылып чыгат. Бул суу. Меккенин таштарынын арасынан азыркы күнүбүзгө чейин кереметтүү бир шакилде чыгып келе жатат. Бул булактын ар бир тамчысы бизге жеңиш булагы, эч качан соолубасын үйрөтүп келаткандай. Эгер жашоодо дүйнө көйгөйлөрүнө туш болсок, Хаажар энебизди жана анын какыраган чөлдө чаңкоодон чыркырап ыйлап жаткан нарестесин эсте. Жеңиштин жана жашап калуунун ыйман жана аракет деген эки шартын орундат. Жардам Аллахтан гана келээрине ишенип, андан кийин ошол туш болгон абалдан чыгып кетүү жолдорунун баарын колуңдан келишинче аткар. Сен кылып жаткан нерселер башкаларга ыңгайсыз көрүнсө да, акыр аягында Аллахтын жардамы келээрин унутпа. Урматтуу окурман, азыркы күнүбүздө ар бир мусулман өзүн Хажар эненин ордуна, ал эми ислам үммөтүн ээн талаа, эрме чөлдө ачкачылыктан жана чаңкоодон сыздап ыйлап жаткан наристенин ордуна коюусу зарыл. Эгерде баарыбыз ийгиликтин жана жер бетинде тынч жана адилеттүү жашап калуунун милдеттүү эки шарты болгон ыйман жана амалды аткара турган болсок, анда биз үммөттүн кайрадан бутуна туруусуна чын дилден ишенип, абалы ээн талаада ачкачылыктан жана чаңкоодон ыйлап жаткан наристедей болгон үммөттү куткаруу милдетибизди аткарган болобуз. Мына ошондо бизге ийгилик шек күмөнсүз келет. Биз жасап жаткан бул иштер башкаларга ойноп жаткандай көрүнсө да, биз аны токтотуп койбошубуз керек. Анткени Хаажар энебиз да жашап калуу себептеринен издеп, Сафа жана Марва тоолорунун арасында жети жолу чуркаганы да оюн сыяктуу болгон. Мына ушул себептен теги египеттик күң аял экенине карабай, Хаажар энебиз ислам үммөтүнүн чыгаандарынын сап башында болууга татыктуу. Бул аял жаамы арабтарга жана мусулмандарга эне болду. Өз убактысы келгенде ислам үммөтүнө энелери Хаажардын шаары болгон Мисирди ширктен.